Компаниябыздын туулган күн кечесинде үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн торт бөлүмү менен бирге киного кеттик. Кандайсыздар? Кино кандай болот деп үмүттөнүп атасыз? Мындай жакшы, бизге неме берип тургандай эле да. «Таксыр» деген киного келдик го. Кеттик, кино көрөбүз. Адам болуп жаралып, дүйнөгө бир келген конокпуз. Көңүл өзген мұң жаман, көзүбүздөн кээде. Силер эмис костюмсуң клиенттерсиңер. Адам бойдон калгын сакталып. Жалгыз өзү эле киргизбейт го мени. Көңүл өзген мұң жаман, көзүбүздөн кээде жаштамып. Адам болуп жаралып дүйнө. Кино кандай болду? Кино кандай болду? Өзген мұң жаман, көзүбүздөн. Кино кандай болду? Кандай сабак алдыңыз өзүңүзгө? Жакшы кино болду. Тарбия алуу, мындай ыймандуу кино экен. Мындай жакшылык кылыш керек экен адамдарга. Кино кандай болду? Кино абдан сонун болду, тарбиялык мааниси да сонун экен, жакты. Ыйлаган жерде ыйладык, күлгөн жерде күлдүк, сонун. Рахмат чоң Барбол компаниясына. Адам болуп жаралып, дүйнөгө бир келген конокпуз.